Амансызбы Супер Кейдж порталынын жалпы көрөрмандары. Бүгүн биз Кыргыз улуттук Токтогул Садылганов атындагы филармониядабыз жана бул жерде өзгөчө бир сонун атмосфераны алкагында биздин кыргыз эл артисти Рахматулла Атабалдиев агайыбыздын сахнадагы 40 жылдык отчёттук концерти болуп жатат. Анын сахналаш достору жана жалпы биз тааныган белгилүү аттуу батырбаштуу кыргыз эл артисттери жана актёрлору коштойт. Өзгөчө азыр мен казак борлорусун үндөрүндө угуп жатам. Анткени биздин агайыбыз келинчеги казак улутунан болгондуктан ал тараптын дагы көптөгөн көрөрмандары, көрөрмандары келип бүгүнкү концертти күтүп жаткан чагы. Биз болсо ушул сонун атмосфераны сиздерге тартуулоо үчүн келдик. Алдыда кызыктарды биз менен чогуу көрөбүз. Күйөө баламыз аман эсен болсун. Мына берилген атагы узагынан болсун. Осы деген тирлигинин жемисин көрсүн. Бала чагасы аман дени сау болсун. Творчестволук табыс тилейбиз. Чоң рахмат, жакшы отуруңуздар. Азыр бул жакта сонун бир вайб болуп атат, сонун атмосфера. Көрөлү кандай даярдыктар бар, эмнелер пландалып жатат экенин. Ajayıp körkönüngö aşığı bir ardadım asıl geçin gözüngö üçsüz bolup canasın ürsüm al jürögüngdö özüm bana bolsom ben ömürlöşüm ömürdüm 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 Даярдыктар буюрса сонун. Биздин бул биринчи спектаклибиз болуп атат. Аябай толкундуулар болуп атат. Буюрса жакшы болот деген ишенчтебиз. Факультетине биринчи курсбуз. Биринчи курсбуз. Азыр эмне көрсөтөбүз? Азыр биз деген Кучак театрын көрсөтөбүз. Күңөтай спектакли. Биз айылдык кишилер болуп аткарабыз. Канча даярданыңыздар? Канча убакыт болду? Бул негизи спектаклга даярданышканда 2 айлап, 3 айлап даярданышыптыр. Тагы ошол нерсени жакшы настрой абдан күчтүү. 4 күн даярдансак дагы ошол нерсени абдан жакшы кылып көргөзгөнгө буюрса аракет кылып атабыз. А мен өзүм тааныштырып кетейин, мен Күңөтайдын жигити болом. Күңөтай айтпайбы? Ай, жакшы. Баарына чексиз. Бир чумага болгону 550 сом. Керектүүнүн баары бир тарифте. Чексиз интернет, бардык түйүндөргө чалуулар, мессенджерлер, социалдык тармактар, телеканалдар, фильмдер, сериалдар. Жана эсимди акысыз кошобуз. Баарына эң сонун мүмкүндүктөр. Переходи на О. Баарына чексиз. Агай боюнча айткандай, агайды биз негизи бар эле министрдин кызын махабатынан тааныса керек, бар эле ошондон тааныган болуш керек. Азыр деле агайды көргөндө сразу эле ошол кино эске келет. Тарас Чапан деп ошонун атынан эстейбиз. 60 жылдык юбилей кут болсун. Ошону куттуктап келип отурабыз. Кайсыл бир учурда тасмаларын жөн эле сыналгыдан көрүп отурсак, бүгүн мына концертине өзүбүз күбө болуп, айрымдарыбыз катышуучу болуп калдык, э? Бул дагы бир чоң жетишкендик деп айтсак болот. Куттуктайм даярдыктарыңарга ийгилик. Жакшы маек бергитесиз. Болуңуздар. Болот, куттуктайм биринчиден. Айтканга оңой болганы менен 40 жыл деген эгейсиз чоң эмгек жатат, э? 40 жылдын артында. Ошо 40 жылдык чыгармачылык кечеңизди берип атасыз. Кандай толкундуулар болот? Албетте 40 жыл иштесеңдер сахнанын өзүнүн сүрү бар. Ар бир көрүүчүнүн анан сахна деген ыйык нерсе. Толкундануулар болуп атат, албетте болуп атат. Болгондо дагы канча убакыттан бери болуп отурат. Бирок мен ойлоймун, көрүүчүлөр менен, мен айлана чөйрөмдө мени колдоп келген актёрлор менен, актрисалар менен чыгармачылык кече жакшы өтөт деген ойдомун. Кандай кызыктар бар, кандай пландар бар, кандай даярдыктар болду? Негизи программабыз ушундай, режиссёрлор Болот Тентимешев, Алтынбек Максутов өзү жакшынакай программа түзүп министрибиз, Сайрагүл Эсенбаева, мына ушулар
жакшынакай колдоп программа түзүп, ичинде менин балалык кезимен ушул 60 жашка чейинки өмүр жашоом бар. Чагылдырып өт. Жердеш катары куттуктап келип отурамын. Эми бул жакта болсо концертке даярдыктар болуп жатат. Сахналаш достору, курсташтары. Саламатчылык. Мана эң сонун биздин курсташыбыз, биздин старстабыз, улуубуз, сулуубуз Рахматулла Байкен 60 жылдыгын өткөрүп атабыз. Биз үстүн курсташтар үчүн бул биринчи 60 жылдык жана 40 жылдык сахнада. Байкен менен эжени үй бүлөсү менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Байке, биз да достор болуп кетебиз, куттуктайбыз агабызды. Чыгармачылык ийгилик, өнөрүңүз өркүндөй берсин. Үй бүлөлүк бакты таалай, бардык жакшылыктарды каалайбыз. Чын жүрөктөн куттуктайм бүгүнкү 60 жылдык юбилей жана сахнадагы 40 жылдык эмгеги менен. Ошол үзүрлүү эмгегинин акыбети кайтып, жакшынакай бүгүн вечер өткөрүп атабыз. Кудай буйрса, мына бардык курсташтарды даярдан куттуктайлык деп турабыз толкундоо менен. Мындан аркысы, мындан да токтолбосун, мындан ары да чыгармачылыгына ийгиликтерди каалайм, ден соолук каалайм, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Жанына өкө ушинтип бактылуу колгор машып, бактылуу карылыкка жетишсин. Эмне дейбиз? Чыгармачылыкта кайсындай бир этаптарда ушундай отчет берилип турат да. Анан Рома 60га чыккычакты, кыргыз эли бүт тааныды деп ойлойм. Бул 60га чыккан канга чейинки ойной турган ролдорду сахнадан болобу, кинодон болобу, азбы, көппү, бирок чегине жеткире ойноду. Эми кудай буйрса мындан дагы нары 70ге дагы 10 жылдык дагы эмне деген сонун ролдор күтүп турат. Кудай буйрса биз ошол нерсенин баары ойго ашсын дейбиз. Чынында эле мына астымдагы сүйлөп кеткен курсташтар, москвичтер айткан каалоо тилектердин баарына кошулабыз. Аябай ак көңүл, зейимдүү, боорукер ушундай адам. Кудай буйрса баарыбызда толкундоону менен ушу вечерге келип отурабыз. Кудай буйрса баары жакшы болот деп ишенем. Өмүрү узун болсун. Мындай адам биздин төрүбүздө отурганы биз үчүн деле сыймык. Биз эркелейбиз, тамашалашабыз. Ошонун баарын көтөрө билет, тамашаны тамашадай билет. Мен бул үй бүлөгө бакыт каалайм. Баласы менен кызы бар, ошо балдарынын жакшылыктарын гана көрүп жүрүшсүн. Ромич, чыгармачылык ийгилик алтыным. Рахматулла Байкеме, мен биринчиден ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун. Бүгүнкү жаркылдаган жакшы күндөй дайыма келечекте жолу ачык болсун, балдарынын бактысында эле төрүндө жашай берсин. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Жаркылдаган жан биздин агабыз. Инчалык Рахматулланы сагындык элек. Байкенин бир өзгөчөлүк бир эмесин айткым келет да. Ички дүйнөсү, бала кыялдыгы, ичи ушунчалык таза, кечиримдүү үнүн көтөрүп сүйлөбөгөн, өзү бою узун ушундай эркек болгону менен жан дүйнөсү ушунчалык таза, назик адам да. Ошонусу менен дагы өтө өйдө деп ойлойм. Анан Рома байкеге кааларым эң биринчиден чын ден соолук. Жеңеме да ошону каалай кетем. Жанагы аял жакшы, эр жакшы, уазир жакшы, хан жакшы дегендей ошо жеңебиз, жана жеңебиз ушунчалык колдойт Рома байкени, бүт жагынан колдойт. Жада калса жөнөкөй эле мындай бир үйдө кийген кийимнен өйдө карап турат да, артист кылып баалап, барктап, колдоп турган жеңеме дагы ден соолук каалап кетким келет. Рома байке жүзгө чыксын, көп жашасын. Жеңем экөө бир жаздыкта башы агарсын. Чач агарсын. Эми жанында дайыма сиздер сыяктуу жакшы инсандар коштоп жүрө берсин. Сиз менен жүйүттүктөй. Менин курсташым дагы, менин өкүл атам дагы болот, ошону айткым келет. Улуу жазуучу биздин Чыңгыз Айтматов айтып кеткендегидей, адам эң биринчиден адам болуу кыйын күн сайын деп айтат го. Ошо сыяктуу эле бизди ушу тарбиялап өстүргөн атабыздай болгон Арсен Умуралиев бизди ушинтип чоңойтканда, ошондо Арсен Байкен театрында чогуу иштешкенбиз. Рахматулла Табалдиев ушу бүгүнкү кечендин күйөрманы
Ал айтчы да, ушу Арсен Умуралиев айтчы да, эгер де миң таланттуу болбогонуң, миң сен миң кырдуу талант болгон, эгер сен адам болбосоң, баардыгы бир тийин депчи. Ошосугардай, бул адамда сиз жогоруда ар кимден сурап турасыз, баар тең ушуну адамгерчилигине басым коюп атат да. Мен да ошого басым койгум келет. Ушунчалык адамгерчилиги бийик, бизди атабыздай кылып ошо окуп жүргөндө дагы биздин курсагыбызды ойлогон, азыр дагы ушу Кудай дагы ушу ниети жакшы адамга жакшы адамды кошот экен. Аны менен эриш аркак өзүбүздүн ушу түбөлүктүү жары, Жумагүл апабыз, ушул киши ушунчалык багы жан жөкөрү болуп, ошол кишини чыгармачылыгын көтөрмөлөп, оготер ушунчалык жакшы колдоп турат да. Ошон үчүн буларга узун өмүр каалайм, бүгүнкү кечеси менен куттуктап кетким келет. Ар бир адамды ушу ички дүйнөсү менен аябагандай терең түшүнөт да. И бул киши чыгармачылыкта дагы эч ким мындай нерсесе түшөлүк кетсе бул клипте болобу, башкалардын баарында башатында ушул киши турат. Ошон үчүн бул чыгармачылык бул кишиге чек болбосун. 60 жылдык эмес, андан дагы көптөгөн юбилейлерди белгилегенге кызы бел байлайлы. Биз ден соолукту бийик болушун каалайбыз, аманчылыгын тилейбиз. Ошо. Мен байкенин дагы бир жакшы таланттарын айткым келет. Жигитке жетмишин ыраазы кылабы дегенде, байке тамак жасаган жагынан бул эң биринчи адам, ашпозчу дагы. Анан тарыхат ушундай сүйөт, жан дүйнөсү таза деп мен кыздарым айткандай, бул кишинин үйү толо гүлзар. Муну эч ким билбеши мүмкүн. Андан сырткары байке жаш балдарды аябай жакшы көрөт. Кызын гүл кылып багат. Үйүндө чачын беш көкүл кылып өрөт кызынын. Да, ушундай жетимиш өнөр эмес 90 өнөрдүн эси болгон байкебиз бар. Анан ушул байкенин чыгармачылык бийиктиктерге жеткирген бул ал кишинин үй бүлөсү албетте Жанна же Адилет жана кызы. Ошону менен эле бергиле биз курсташтары. Артисттин, актердун кадырын эмне белгилейт? Эл белгилейт биринчиден, анан албетте өзүңдүн чыгармачылыгың, жашоо, турмуш белгилейт деп ойлойм менин түшүнүгүм боюнча. Ушул 40 жылдык жашооңузга бир көз таштасак, назар таштасак, арткы өмүрүңүзгөчү кандай өттү, кандай кыйынчылыктар болду? Анан ушул 40 жылдагы өзүңүздүн кетирген курмандыктарыңызга бүгүнкү күндөгү ордуңуз татыдыбы? Албетте, эми бул актер деген айтып койгонго оңой, бирок бул өтө оор кесип. Анткени ысыкта суукта каласың, ач каласың, ток каласың, барып каласың, барбай каласың, жетишип жетишпей каласың. Бирок ошол өткөн 40 жылдык чыгармачылыгым ичинде мага эсте кала турган нерселер бул эң биринчи өзүмдүн жүрөгүмдө жаткан ушу чыгармачылыгымда бая кандай образдарды ойносом, кандай кинолорго тартылсам, кандай клиптерге тартылсам, мен ойлойм ушул өзүмдүн тандап алган кесибимдин кандайдыр бир деңгээлине жетип тилегим орундалды деген ойдомун да. Алдыда эмне планыңыз бар дагы? Алдыда жакында мен ССГМ Умуралиева, Айгүл Умуралиева менен сүйлөштүм. Биздин руководителибиз Арсен Умуралиевдин келинчеги жубайы. Мен ошол Арсен Умуралиев театрында иштеп, ошол жерден ушунчалык жогору деңгээлге жеттим. Моноспектакль койдурсам деген, азыр ушул 60-тан кийин жакшы бир режиссер менен сүйлөшүп, моноспектакль койдурсам деген ойдомун. Ал эми сизди биз жаңы тасмалардан качан көрөбүз? Сагындык сизди. Буюрса, кыштан бери тартылып келатам. Казак кыргыздардын фильми Бейиштин кушу деген, Райская птица деген фильмде чыга элек. Дагы бир эки съемка аз калды. Буюрса, бул ошол жарыктан чыгат деп ойлойм жакында. Бүгүнкү мааракеи кут болсун, ушул сахнада өзүңдүн 40 жылдык мына эмгээни кут болсун. Эми рахмат уулла, мына ушул сахна сен үчүн өзгөчө жер. Мына ушул жерде өзүң окудуң, ушул жерде иштедиң, ушул жерде саатканлар менен эмгектенип, мына ошол кишилерден сабак алдың. Ошол болушуңа. Эми рахмат уулла. Бир тууган деп казактын бир мыкты кызына үйлөнгөн. Жумагүл. Эми ошондо эң уусун ким билесиз менин курста? Албетте мен буюрса туризм, спорт, маданият министри Максутов Алтынбек Аскарович.
Кубанычтуу күн болуп атат. Рахматулла байке 60'ка чыгып сахнада жүргөнүнө 40 жыл болуп, чоң элдин астында өзүнүн отчёттук концертин берип атат десем жаңылышпайм. Байкеге ден соолук, ишине ийгилик, ар дайым жаркырап, мындан да бийик оор ролдорду жарата берсин. Ден соолукта болсун эң башкысы. Sizin 60 yıllık yubileyiniz bolot, e? Aldın ala dağı kutuktaybız. Bu yıl kanday öткөрүүндө атасыз? Yubileydi be? Yubileydi, конечно, 60 yıl айтканга оңой. Бирок, ошо 60 yıldın içinde, сахнада 40 yıllık болсо, жашоомдо, өмүрүмдө мен өзү 61'ге келдим. Ошол айлана чөйрөмө кандай адамдар чогулган? Эң биринчи бул менин семьям, үй бүлөм. Мени ушул эрезге керезге жеткизип түрткү берген ата-энем болгон. Эми ал кишилер жок. Негизи менин ата-энем чыгармачыл инсандар болгондо, апа атам аябай комузду сологой ойногон, апам кошокчу ырдаган ооз комуз эткен ууз аял болгон да. Ушул бир туугандарым
Ата-энелеримдин тарбиясы анан ошол 40 жыл 60 жылдын ичинде айлана чөйрөмө жакшы инсандар чогулттум. Айлана чөйрөмө жакшы инсандар чогулттум. Анткени бүт бардыгы ушул мектептен баштап окуган жерим, андан кийин мен Куршапта окуганмын өзгөндө, андан кийин Фармониянын үзүндө ушул жерде студияны бүтүргөм. Студияны бүтүргөндөн кийин Москвада Шепкинди бүтүрдүм. Ошол жылдардын ичинде актёрлор менен, актёр эмес башка кесиптер менен бүгүнкү кечеде мага демеөрчү болгон досторум бар. Ошолор менен таанышып, буйрса юбилейимде ошолор менен бирге ойноп күлүп, жыргап өткөзөбүз деген ойдомун. Бизди да чакырганды унутпаңыз. Албетте, сиздер келесиздер, төрдүн көрк болосуздар. Кечени тартып буйрса эсте кала турган күндөр болот деп ойлойм. Тасмалардан абдан бир олуттуу терс кармандардын ролун, образын катара бергениңиз үчүн көпчүлүк сизди ошондой образ менен элестетип калган. Азыр болсо балким билбегендер абдан таң калса керек, өтө жөнөкөй, кичпейил киши экен деп. Ийгилик каалайбыз, концерт сонун өтсүн, аягында дагы жолугабыз. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Рахматылла, кичинекейинин өзү таланты бар эле. Атабыз өтө күчтүү комузчу болгон. Апабыз акын, жамакчы болгон. Ошо тукумубузда бар. Өз кичинесинен ушундай өтө таланттуу, талантыга таазим этебиз. Таланты өрчүй берсин, ар дайым бала чакасы менен аман болсун, бир туугандар менен аман болсун. Биз эми агам менен сыймыктанабыз. Биз үй бүлөдө 12 бир тууганбыз. 12 бир тууганын ичинен ушул агам өтө мындай атам менен апамды ушул агам тартты десем болот. Бардыгы эле бирде бизди ырдап жакшы немелер көп биздечи. Анан эми ошо атагы чыккан дүйнөгө эми республикага тааныган агабыз рахматылла ушу жеңем экөө тең карып мындай жакшылыктардын үстүндө жүрсүн. Биз агам менен сыймыктанабыз, биз агам менен дайым биргебиз. Алгач сиздерге чоң рахмат. Айтор, бүгүн биз чоң бакытты үй бүлөлүк ушул майрам күтүп отурабыз. Деги эле ар бир күндүн кубанычын коштоп жүрөлү. Негизи адам баласы бул жашоого үмүт, бир коркуу менен келет экен. Үмүт бул албетте жашоодо жакшы тилектер, максатка жетүү болсо коркуу акыретти ойлойт экен. Ал эми бул талант баарыбыз деле өнөр өтүшүп келет, бирок бул ата энебизден калган белек. Сиздерге чоң рахмат. Ne yapacağım?
басып келет та мектепке. Ана? Ана ақырын кетір. Кеше болғанда да ойла. Атты өкіре бер. Анам бір маңдың өкілігінде түге. Қазақ кеп. Өкіре ушинтип биздин Рахматулло Табалдиев агабыздын концерти, отчёттук 40 жылдык сахнадагы концерти мыкты сонун деңгээлде өттү. Зал толгон, анын көрөрмандары, көрөрмандары, жердештери, сахналаш достору болду. 40 жыл айтууга оңой болгон менен артында чоң бир эбегейсиз эмгек жатат. Агабызга ийгиликтерди каалайбыз. Мындан ары дайыма ден соолукта болсун. Мына ушинтип концерттин соңку мүнөттөрү болуп жатат. Эң мыкты деңгээлде өттү деп айтсак болот. Сахна толгон, зал толгон, анын көрөрмандары, көрөрмандары, жердештери, сахналаш достору болду. 40 жыл айтууга оңой болгон менен артында чоң бир эбегейсиз мээнет жатат. Агабызга мындан ары дагы чоң-чоң ийгиликтерди каалайбыз. Жогоруда өз айтып кеткен пландар орундалышына тилектешпиз. Дайыма ден соолукта болсун. Жогоруда баарыбыз күөс болдук. Ар бир жакыны, ар бир тааныган инсаны анын адамгерчилиги, жөнөкөйлүгүн баса белгилеп атышты. Биз дагы ага өзүбүз дагы бир ирет күөсү болдук десек болот.